Ал эми азыр дүйнөдөгү алдыңкы экономика болуп саналган Сингапур кезинде мындан да оор абалда болгон. Керек болсо таза сууну дагы импорттоп ичкен бул өлкөнүн экономикалык кереметинин автору Ли Куан Ю көз жумду. Эгемендүү өлкөнүн биринчи премьер-министри катары ал болбой турган иштерди жүзөгө ашырган. Таза сууну импорттоого араң акча таап жашаган Сингапур 40 жыл ичинде эң бир экономикасы күчтүү мамлекеттердин катарына кошулду. 1965 жылы Малайзиядан бөлүнгөндөн кийин жаңы эгемендүү мамлекет Сингапур бир топ ички маселелери менен бетме-бет калды. Мамлекеттик кен байлыктары жок болчу. Жада калса таза суу менен курулушка кумду дагы коңшулардан сатып алышчу. Премьер-министр экономиканы көтөрүү үчүн чет элдик инвестиция тартууну чечет. Кийинчерээк Ли Куан Ю чет элдик бизнесмендердин Сингапурда иштеп калышы үчүн бийлик жандал бастап нечен аракет кылганын эскерет. Өкмөттүн экономикалык өнүгүү стратегиясы мамлекетти Түштүк Чыгыш Азиянын финансылык жана соода борборуна айлантууга негизделген. Акча келе баштагандан кийин премьер-министр Ли Куан Ю кылмыштуулук жана жемкорлукка каршы күрөш баштайт. Ал Сингапурда эч кандай жаратылыш байлыгы болбогондон кийин анын байлыгы кирешенин ачыктыгы жана жашоо коопсуздугунун жогорку деңгээли болушу шарт деп билдирген. Жемкорлук менен күрөш жөнөкөй жана түшүнүктүү мыйзамдарды иштеп чыгуудан башталган. Мыйзамдарда эки ача түшүнүктөр толук жоюлган. Жемкорлорду жазалоо катаалданган. Жада калса пара менен кармалган атка минерлер премьер-министр менен жолугушуудан кийин өз өмүрүнө кол салгандары да болгон. Ли Куан Ю өзү болсо жемкорлук менен күрөштө өзүнүн жакын досун түрмөгө олтургузуп жеңгендигин айткан. Ошондо гана калгандары күрөштүн олуттуулугун түшүнүшкөн. Соттордун мамлекеттик кызматкерлеринин маянасы көтөрүлүп, жеке корпорациялардын топ менеджерлеринин деңгээлине чейин жеткен. Бул акыры Сингапурду коррупциялашкан өлкөлөрдүн тизмесинде акыркы орунга жеткирди. Өкмөт калктын көпчүлүгү менчик турак жай менен камсыз кылуу аракетин көрдү. Өткөн кылымдын 60-жылдары ипотекалык насыят түзүлүп, 1996 жылы батирлердин 9% гана ижарага берилген. Калгандарында өз ээлери жашаган. Аны менен катар Ли Куан Ю өтө катаал жана жат мыйзамдарды жарыялайт. Мисалы, Сингапурда коомдук жайларда тамеки тартууга, дүкүрүүгө, кагазды таштоого тыюу салынып, ал үчүн $1000 чейин айып пул төлөнөт. Бириккен Улуттар Уюмунун эсептөөсүнө негизделген адамзаттын өнүгүүсүнүн индексинде Сингапур 2014 жылы 9-орунга чыккан. Бул көрсөткүчтө Сингапур, Дания, Улуу Британия баштаган өнүккөн Европа өлкөлөрүнүн дагы артка картылган. Ал эми дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматтары боюнча Сингапурдук эркектердин жашоо узактыгы 80, аялдардыкы 85 жашты түзөт. Дүйнөлүк банктын Doing Business рейтингинде болсо бул өлкө 2015 жылы 1-орунга чыгып, ишкерчилик үчүн дүйнөдөгү эң ыңгайлуу өлкө деп табылган. Өткөн жылы эле Сингапур $81 миллиард түз инвестицияларды тарта алган. 2014 жылдын жыйынтыгы менен Сингапурдагы инфляция көрсөткүчү 1%-дан ашкан эмес. Ли Куан Ю башкарган 65-90 жылдардын аралыгында ички дүңөнүндүн жылдык өсүүсү 9%га жеткен. 2012 жылга чейин болсо бул көрсөткүч 8%-дын тегерегинде болуп келген. Соңку 3 жылдан бери Сингапурдагы жумушсуздук көрсөткүчү 2%-дан ашпайт дейт Bloomberg. Сингапур темасын улай биз менен байланышта Сингапур жана ал жактан биз кыргызстандык Вероника Хан менен маектешебиз. Вероника соңку 2 жылдан бери Сингапурда жашап, ал жакта ошол салык саясаты боюнча консультант болуп иштейт. Вероника, сиз өзүңүз үчүн Сингапурду качан, кантип ачып калдыңыз? Мое первое непосредственное знакомство с Сингапуром состоялось в 2013 году. Я приехала налаживать связи с местными юристами и банкирами. Мен Сингапур менен алгач 2013 жылы тааныштым. Анда мен жергиликтүү юристтер жана банкирлер менен байланыш түзүү үчүн келгем. Ошондон тартып Сингапур менин кыялымдагы шаарга айланды. Жана негизги жумушум ушул жакта болуп калды. Мен Россия жана башка мурдагы постсоветтик өлкөлөрдүн ишкерлери жана бул жакта бизнеси бар мекемелерге банк эсебин ачуу, узак мөөнөттүү виза алуу жана башка ушул сыяктуу суроолор боюнча консультация берем. Өткөн жылы ноябрь айында биротолуу Сингапурга көчүп келдим. Бул жердин өкмөт органдары менен болгон баарлашуу тажрыйбам өзгөчө деп айта алам. Сингапурду карап туруп, өкмөт чындап эле эффективдүү жана кесипкөй боло турганына ишенесиң. Профессиональным и эффективным. Мына ошол Сингапурга биринчи баргандагы таасирлериңиз эсиңиздеби? Эмнеси таң калтырды эле дегенде, айрыкча мени кызыктырганы бул ошол мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнүн өз жарандарына, чет элдик жарандарга болгон мамилеси кызыктуу да. Менимче биздикинен аябай айырмаланса керек. Сначала самое большое впечатление производит прекрасная современная архитектура города. Эң эле биринчи шаардын заманбап жана мыкты архитектурасы, бак-дарактар менен гүлдөрдүн көптүгү, күндүн кайсы маалы болбосун көчөлөрдүн тазалыгы жана коопсуздугу көзгө урунуп, өзүнө тартат. Бул жердеги адамдар кичипейил келип, оройлук деген таптакыр жок. Кичипейилдик, кесипкөйлүк жана суроолор менен көйгөйлөрүңө өтө тез жардам кылуу жагынан өкмөт өкүлдөрү алдыга киши чыгарбайт. Алар менен баарлашууда бул адамдар атка минер эмес эле ири жеке корпорациянын өкүлдөрү сыяктуу элес калтырат.
Эми албетте Сингапур бул нерсеге бир күндө эле жетип калган жок да. Бул үчүн бир топ убакыт жана чоң эмгек талап кылынганын билебиз. Ошол Сингапур экономикалык кереметинин бирден бир фактору катары коррупцияны жеңе билгендиги негиз болгону белгилүү. Ал эми ушул кыргызстандыктардын кулагы ошол коррупция, пара, откат деген сөзгө деги эле бышып бүткөн. Сингапурлуктар ушул сөздөрдү колдонот бекен? Деги эле алар билет бекен ушундай сөздөрдүн бар экенин? Честно говоря, я не могу припомнить, чтобы... Чынын айтсам, Сингапурдагы өнөктөштөрүм, досторум же тааныштарымдан пара деген сөздү укканым эсимде жок. Сингапур дүйнөдөгү эң эле аз коррупциялашкан 10 өлкөнүн катарынан кирген Азиядагы жалгыз мамлекет. Менимче, бул өтө чоң жетишкендик. Мира, и, по-моему, это огромное достижение. Сингапур кереметинин дагы бир негизги фактору деп мына ошол лидердин бирден бир билим берүүгө өзгөчө басым жасаганы дагы белгилүү. Насколько я могу судить, с образованием в Сингапуре все в порядке. Уровень грамотности населения очень высокий, свыше 96%. Правительство продолжает работать над тем, чтобы обеспечить больший доступ к школьному образованию для детей из малообеспеченных семей, предоставляет гранты на учебу в университетах. Менин билишимче, Сингапурдун билим берүү тармагы жайында. Калктын билим деңгээли 96%дан жогору. Өкмөт аз камсыз болгон үй-бүлөдөгү балдардын билим алуусуна мүмкүнчүлүктү көбөйтүүнүн үстүндө иштеп жатат. Университеттерде окуганга гранттарды берет. Жергиликтүү мамлекеттик мектептердин билим берүү программасы эл аралык жеке мектептерге караганда алда канча жогору. Жогорку окуу жайлар боюнча айтсам, сингапурлуктар биздин университеттер инженерлердин ордуна бизнесмендерди чыгарып жатат деп доомат кылышат. Ошондуктан Сингапурда көбүнчө чет жерлик кесипкөй адистер эмгектенишет. Бирок менин оюмча, бир канча убакыттан кийин Сингапур бул көйгөйдү да чечип, жетиштүү сандагы адистерди тарбиялап чыгарат. Өкмөт буга аракет кылууда. Гениев от науки самостоятельно. По крайней мере, правительство к этому стремится. Өткөн жылы мынакей Сингапур өз экономикасына 80 миллиард доллардан ашуун түз инвестиция тартылган экен. Сиздин көз карашыңызда ал жакка келип акчасын салган чет элдик инвесторлар, булар кимдер, аларды кантип сүрөттөсө болот? Деги эле Сингапур аларды эмнеси менен өзүнө тартат? Вы знаете, я боюсь, что описать портрет среднестатистического инвестора будет непросто. Билесизби, орточо инвесторду сүрөттөп берүү оңой эмес. Анткени бул венчурдук фонд жана коммерциялык кыймылсыз мүлктөр, инновациялык стартаптар жана башка тармактагы акчасын салган жеке адамдар. Техникалык жактан алганда бул жердеги жеке банктан эсеп ачкан чет өлкөлүк жараандагы инвестор катары эсептелинет. Бул жерде Кытай, Гонконг жана Азиянын түштүк чыгышындагы тез өнүгүп жаткан өлкөлөрдүн инвесторлору көп. Менимче азыр эч ким Сингапурду көңүл сыртында калтырган жери жок. Жагымдуу сылык системасы, каржылоо мүмкүнчүлүгү, ыңгайлуу бизнес чөйрө, региондор менен катар эле бүт дүйнө жүзүнө сапар алууга шарт түзгөн ири транспорттук түйүн жана дагы инвесторлордун кызыкчылыгын коргоонун бийик деңгээли, көз карандысыз сот, коррупциянын төмөндүгү жана саясий туруктуулук инвестор үчүн дагы эмне керек? Инвесторов, независимый суд, низкий уровень коррупции, политическая стабильность. Что еще нужно? Мына ушул чет элдик түз инвестициялардын көлөмүн көбөйтөбүз, коррупцияны жеңебиз, билим берүүнүн сапатын жакшыртабыз деген билдирүүлөрдү эми Кыргызстанда көп эле угабыз. Аны ар бир саясатчы шайлоо алдында элге убада кылып да келет. Бирок эми мына ушулардын баарын ишке ашырууда Кыргызстан Сингапурдан кандай тажрыйба ала алат деп ойлойсуз? Ал моделди балким толугу менен көчүрүп келүүгө болбосо дагы балким айрым бир элементтерин алып келүүгө мүмкүндүр. Сингапурская модель развития оказалась очень успешной, но не нужно забывать, что дело не только в модели. Сингапурдун өнүгүү модели абдан ийгиликтүү болду. Бирок ийгилик жалгыз гана моделде эмес. Аны ишке ашыруу үчүн болгон аракетин жумшаган, бардык өмүрүн арнаган лидерге экенин да унутпашыбыз керек. Кандай болбосун, ага таасир берген факторларды, себептер менен өзгөчөлүктөрүн түшүнбөй туруп, башка бирөөнүн тажрыйбасын көздү жумуп кабыл алуу акылсыздык. Албетте бардык өлкөлөрдүн лидерлери Ли Кван Юдан сабак ала турган жагдайлар бар. Бирок жыйынтыгында ар бир мамлекет өзүнүн өнүгүү жолун табууга милдеттүү. В итоге каждое государство должно будет найти собственный путь к процветанию.
Демек сиздин көз карашыңызда бул нерсенин баарын ишке ашыруу үчүн адамдык потенциал керек турбайбы эң негизгиси? Кандай болгон күндө дагы мына ошол сиздин ошол жакта алып жаткан тажрыйбаңыз ушул Кыргызстандагы адамдык потенциалдын бир учу жана ал сөзсүз түрдө ушул кыргыз экономикасынын деңгээлин көтөрүүгө керектелет деп ишенели. Маегиңизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик.